Сонун проект менен 170 квадрат метр болгон, кызыл кирпичтен салынган жаңы үй сатууга чыкты. Ушул тейден договорлору бүтүрүлүп берилет. Баасы, достор, 130 миң доллар деп атат. Дагы жакшы сүйлөшүү жолдору болот. Эң негизгиси, түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Сатылып аткан үйгө баруу үчүн Анкара көчөсү мына, достор. Өзүңүздөр келип туруп Ауэзова менен бурулбай эле түз өтөсүңөр, түз өтө турган болсоңуздар, мына Рухий Мирас ушул жака бир 5 мүнөттүк жол экен. Рухий Мирас 2де сатылып аткан үй жайгашкан, мына Туңгучтан кийинки эле почти жакын жерде, ушунун жанында эле болуп калат. Достор, сатылып аткан үйдүн көчө тарабында турабыз. Бала бакча, ошондой эле мектеп жакын жерде жайгашыптыр. Мына ушул 170 квадрат метр болгон, полтора кызыл кирпичтен салынган үй сатууга чыкты. Забору тозулуп берилет. Ушундай болуп жакшынакай забору тозулуп жана коро планировка болуп берилет. Анан дальше өзүңүздөр бүтүрүп алсаңыздар болот. Анда эмесе азыр көрсөтөлү ичин. Коро кенен, эки автоунаа кенен батат, достор. Ошондой эле бул жерден терраса болот, 170 квадрат метрдин ичине кирет. Эшик, терезелери сырткылар полный заказ берилген. Пятикамерный алюминиевый эшик, терезелер экен. Анда эмесе бул кире бериш потолоктору бийик, достор. Оң тарапка өтө турган болсок эле, мына планировкада кухня жайгашкан, электромонтаж, сантехникасы толук бүткөн. Терраса, корого сразу мындай планировка жакшы экен да, проектчи. Ар жак жашылдандыруу көрүнүп турат. Тарапка өтө турган болсок, конок бөлмөсү. Мына конок бөлмөсүндө терезелери бийик, жарык. Тарапка өтө турган болсок, бул жерде, достор, детский бир спальня жайгашкан. Ошондой эле экинчи детский бөлмө жайгашкан. Мына бул жер уже кум шубак, азыр усталар иштеп аткан убак экен, бул жери бүткөн. Ошондой эле бул жерде абдан кенен болгон санузел жайгашкан. Ошондой эле бул жерде мастер спальный, достор. Түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Ээсинин номери 0708 25 37 49 номерлерине. Базар жок, Элдияр Доллар каналдарына катталып, достор, үй издеп жүргөн дос туугандар менен бөлүшүп кетиңиздер. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.